бардык дандардын тоюттары боло берет. Муну алгандан кийин биз эмне кылабыз? 24 саат бул жылуу сууда чыланып, андан кийин 15-16 саатка чейин атайын муну суусун сыктап алабыз. Мирлам Урзакулов жаш экендигине карабастан ай чарба тармагындагы эксперт. Ал бул жолу арзан бирок сиңимдүү тоют катары гидропоника өндүрүүнү фермерге көрсөтүп, аны колдонуу мүмкүнчүлүгүн жарата баштады. Ага чоң каражаттын деле кереги жок. Кадимки дан эгиндердин кайсы түрү болбосун, сууга таза жууп, анан жылуу жайда өндүрөт. Өндүрүп бергендин айырмачылыгы, эгер биз данды кыл тоют бере турган болсок, буудайда, башкаларда мында сиңимдүүлүк, эң негизги сиңимдүүлүгү 1 килограмм буудайда, 1 килограмм буудайда 7 килограмма көбөйтүлгөнгө болот. Азыр биздин практика жүзүндө. Ал эми Европа өлкөлөрүндө муну 12 килограммга чейин көтөргөндөр бар экен 1 кило буудайдын. Бул эмнени берет? Биринчиден сиңимдүүлүгү малга жакшы, экинчиден жеңил сиңимдүү болот. Үчүнчүдөн бул сүткө өтө жакшы болот. Анткени мунун немесинин эң негизги көгүндө эмес, ичтин баары мына бул тамырында болуп эсептелет да. Эмне үчүн гидропоника? Анткени мал жанга жаңымдуу келет, сиңимдүү. Экономикалык жактан алып караганда да кирешелүү. Мунун экономикалык жагы кандай эсептелсек болот? 1 килограмм буудай 20 сом, 25 сом болсо, муну 7 күн сууга чылап койгондун эсебинен эле фермер уже 7 килограммга чейин көбөйөт. Ал эми мунун 1 килограмм салмагы гидропониканын салмагы 20 сом, 25 сом. Караңыз, значит, орто эсеп менен 20 сомдон буудай алсаңыз мезгилинде, мундагы 20 сомдон дей турган болсок, бул 1 кг буудайдан 140 сом пайда табат да. Бул нерсе жакшы нерсе. Бул бир жагынан, экинчи жагынан жөн буудайды берсек малга же жылкыларга же болсо койго бордоп бакканда 55% сиңимдүү болсо, ал эми биз өндүрүп берип койгон эсебинен 95% сиңимдүү болот. Мында дандын үстүңкү өсүмүн эмес, тамырына маани бери керек. Тамыр жагы канчалык көбөйсө, пайдасы ошол жерде. Өстүрүү мөөнөтү 7 күн, 7 күндөн кийинки тоют пайдасы аз. Куросунда гидропоника өстүрүүнү колго алган Адина Абдыкапар кызынын белгилөөсүндө бул тоютту бергенден тарта уйлардын сүтүнүн көлөмү көбөйдү. 2 күн эми аралыгы бошоп калды, берилбейчи, убакыт жетпей калды эле. Сразу сүттүн эмеси көлөмү азайды. Кайра бере баштадык эле сүттүн көлөмү кайра өзүнүн калыбына келип кошулду дагы. А үзбөй мындай үзбөй үзгүлтүксүз берсең сүт көбөйөт экен. А токтоп калса уже будагы эмеси бар да айырмасычы. Адамзаты сындуу эле бардык тирүү организмге суу эң маанилүү. Бул тоют малдардагы ошол жетишпестиктин ордун толтуруп бере турганда артыкчылыкка ээ. Тажрыйба азырынча көрсөтмөлүү гана. Жайылтуу менен колго алынса дыйкан фермер үчүн бир гана пайда алып келчүдөй, чыгым да жок. Биринчиден гидропоника бул арзан тоют. Эгерде сиз короңуздагы малды 6 ай багып, анан кийин базарга алып чыккыңыз келсе, мына ушул гидропоника тоюту менен 4,5 ай, 4 айда берип, аны өзүңүз сиз каалаган салмакка жетип, базарга алып чыгуу мүмкүнчүлүгү бар экендигин бул жердеги адистер айтышат. Андан сыркары бул бардык жаныбарлар үчүн, ошол эле кой, ошол эле короңуздагы тооктор үчүн дагы жакшы тоют болуп берет. Гүлжана Мүндөбаева, Манас Назаров, Сузак району.